Ассалому алейкум, Кызыл Кайсы баракчасынын катталуучулары! Боз айылынан участка сатылат, туугандар, бак дарактары менен. Бул участка, өзүңүздөр көргөндөй, мына ушундай суунун башында, алдында арыкта суу агып турат мындай. Бул жагында чоң канал бар, туугандар. Мына ушул каналдын боюндагы эле бак дарактары менен участка сатылат. Участканын аянты 10 соток. Азыр сиздерге участканын ичинен дагы бир катар көрсөтүп чыгайын. Мына ушул участка, туугандар. Участкада 40 түп терек, 20 түп гиляс дарагы бар экен. Аябай кенен кызыл китеби бар. Бул чети мына ушул казыктан ошол навеске чейин экен. Мына ушундай. Гилястары жетилген экен. Жылына 100 миң гиляс сатылат дейт. Жана бул жердин кызыл китеби бар дейт, документтери жакшы дейт ээсиден сурасак. Жердин баасы, участканын баасы 2 миллион 200 миң сом дейт. Сүйлөшсөңүздөр болот. Эгер ушул жер чак келген болсо, үй жай кылсаңыздар дагы болот. Андыктан экранга ээсинин номерин жазып коем, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Өзүңүздөр көргөндөй, сууга гранты дагы бар дейт, грант дагы кирген дейт. Сууга мына ушундай бай жер экен. Аябай ыңгайлуу участка экен. Мына өзүңүздөр көргөндөй, бул участканын алдында бир арык ашык суу агып турат. Ал четте канал бар, туугандар. Ошо каналдан эле түшүп суу кеңири бул участкага. Бул участкага, туугандар, бозго чыгып келген жол, мына асфальт менен, бул жак баняга кеткен жол. Бул участкага мына ушул жол менен где-то бир 500-600 метр жүрсөңүздөр, до конца барсаңыздар, ошол жерде участка.